Бул жол тандабас унаа биринчи жолу кадам жайда жасалды. Ар кандай унаалардын тетиктеринен куралган темир тулпарды түптөгөнгө 3 ай убакыт кетти. Азамат жаш кезинен техникага жакын болгондуктан келечекте бул тармакта чоң өзгөртүү киргизүүнү каалаган. 10 жылдан бери унаа оңдоп, биринчи жолу кыялындагы темир тулпарын жасап чыгарды. Бул жакта бензобак бар. Каждый заправкада ашып туруш керек, бирок бул жерде 40 литрлик бак турат. Жигулин багы. 40 литр жетет, бирок дай айдаалы. Так. Бул жагыда электрика жайгашкан. Полно безопасный монтаж болгон. Тормозная система. Шо. Toyota, Audi жана Honda үлгүсүндөгү унаалардын тетиктеринен куралып, жалпы жолунан 200 000 сомдой сарпталган. Башка унаалардан айырмасы, майды аз жеп, тоо таштарда жүрүүгө ылайыкташкан. Ал буга чейин көп жолу сыноодон да өткөн. Буюрсадагы полный привод кылып, азырынча задний привод эле, полный привод кылып тартабыз. Жасайбыз, это астына бийик кылып, ал багин түрүнө капсула дешпөйт. Баги капсула. Эки адам отурат. Полнымда тоодо төгөнүп кетсе дагы эч нерсе коюп, мындай безопасный болот да. Азырынча унаага ат коюла элек, бирок күндөлүк турмушта колдонула баштады. Баткен көчөлөрүндө буга чейин мындай дизайндагы унаа жүрбөгөндүктөн көргөндөрдү таң калтырууда. Колдо жасалган бул уна 100 километрине 8 литр бензин жейт. Мындай тоо таштарда 40-50 ылдамдыкта жүрсө, ал эми тегиз жерлерде 80-100 ылдамдыкта жүрө алат. Негизинен бардыгы таң калуу менен. Бул машинаны биринчи бир айдап чыкканда мындай ачыгын эле ачыш керек. Жанагындай маршруткада келген бир шофёр мындай поворотун кокусунан жыгып калган да. Ошол таң калуу менен оозу ачылып калган негизичи. Машина жасап эме кылып атат деп. Мисалы өзүңөр билгенде эле ушул Бишкектен баягы кара кер тулпар чыккан го. Бизден да андан да жакшыраак чыкты деп ушундай эме кылышкан да. Азамат ойлоп тапкан унаасын өзү колдонуу үчүн гана иштеп чыкты. Эгерде анын чиймесин сатып алып, жайылтуучулар болсо каршылыгы жок. Ал эми алдыда мындан башка дизайндагы унааны жасоону пландап жатат. Биз испытание кылып мына тоолорду салып көрдүк. Нормально ашып атат. Ошон үчүн мындан кийинкисине ошо военный өзүбүздүн Кыргызстандын пограничниктерге ыңгайлаштырдык сак деген неме оюбуз бар. Азамат жетимиш уулу Кадамжайдын Орозбеков айылында төрөлүп, 5-1 туугандын кичүүсү. Техниканы жакшы түшүнүп, унаа оңдоп устачылык өнөрү бул атасынан калган. Фируза Аскарбек кызы, Жыргалабдежалил уулу, Ынтымак, Кадамжай району.